Beşinci tapşırma. Asel bir met bir de atkırtka satı alıştı. Asel atkırtkağı 3 somduk tiyin. Alemi bir met bolsa 5 somduk tiyindar menen tölödü. Eger de kızlar jalpısınan 10'dan az tiyin tölöşkön bolsa anda atkırtka kança som turat deyt. Oşondo 2 tak Asel 3 somduktar menen tölöp atat. Bermet 5 сомдук 3 менен 5тин жалпы бөлүмүн карайбыз да. Себеби экөөнүн бирдей баа төлөп атат да. Анан биринчи жалпы бөлүмүн карайбыз, анан экинчи ошол 10'дон аз тыйын болуш керек да. Экинчи ошону карайбыз. Жалпы бөлүм 15. Демек 3'тү 5'ке көбөйтсөк 15 болот э. Анда 3 5 болуш керек да бул жерчи. А бул 5тен 3 болуш керек. Муну баягы жөн эле тыйындардын сүрөтүн тартып деле эсептесек болот да. 1, 2, 3 деп ошондо бул 15 болду. Бул да 15 болду. Ошондо тыйындардын санын эсептей турган болсок, общий 8 тыйын болуп атат, эми мына. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тыйын. 10'дон аз тыйын төлөп атат, анан ondan az tıyın boldu. Oşonduktan ekö atkırıt kağınca som turat 15 som bolot. Oşonda joobu 15. Eger de andan köp kıla turgan bolsok кийинки жалпы бөлүмү 30 болуп калат. Ошондо бул 10 тыйын болот. Мындан 6 болот, 16 болот. Бул жерден шартына туура келбей калат да ошондочу. Кийинки 6-нчы тапшырмада x, y, z удаалаш таксандар дейт. Ошондо удаалаш таксан болгондо 1 болсо кийинки удаалашы 3 болот да, кийинкиси 5 болот, э? Мисалы ушундай. Удаалаш жупсан, таксан десе ушинтип коебуз да. Анан x, y'ден чоң, y, z'ден, ой, x'ден y чоң, y'ден z чоң дейт. Ошондо 1, 3, 5'ти кошсок болот. Эми y'ге z'ти кошуп атат экен моу экөөнө. Демек бул экөөнү алабыз. 8. 8'ден 1'ди алыптыр, 1'ди кошуптур. Демек B колонка чоң болот. 7-нчи тапшырма x жана y оң жана бүтүн сандар дейт. Демек x менен y'ге оң, анан бүтүн сандарды коет экенбиз. Анда x канчага барабар, анан бизге шарты да берилип атат. Ошондо оң жана бүтүн сандар болсо, биз биринчи буга 1'ди, буга 2'ни коюп көрөбүз. 23 чыгыш керек дейм ошондо. 6, 8 чыкпайт экен, э? Буга 3'тү койсом 6, оң жана бүтүн сандар дейт, э? Бул 6, 6, 12 болот. Буга 3'тү коем. 6, 9, 15 болот. Болбойт экен. Кийинки санды коюп көрөлү. 4'тү коюп көрөйүн, э? Буга 4'тү койсом 8, буга 4'тү койсом 12, 20 болот. Оң жана бүтүн сандар дейт. Буга эмне кылып көрсөк болот? 5'ти коюп көрсөк деле болот. 3 жерде 5, 15, 8. 15'ке 8'ди кошсок 23 как раз чыгат экен, э? Анда x канчага барабар дейт. x 4'кө барабар. 4 бул жерде жок. Анда биз мындай кылабыз да. Мен аягына чейин окубай эле уже иштеп баштаган экенмин, ушул кичине ката болуп калды. Мындай кылып иштемекпиз да андачы. x канчага барабар болсо, x мына ушул x'тин ордуна ушулардын бирөөнү коебуз дагы, анан y'ге ошого жараша маанилерин коебуз. Ошондо эсебибиз тезирээк чыгат. 23'тү бериш керек. Мисалы үчүн 12 дейт. Бул эгерде 12'ни кое турган болсок, 12, 2, 24 ашып кетет. 12'ни буга койгонго болбойт экен. 9'ду койсок, 9 жерде 2, 18, э? И коюп турбула. X'ка коюп атпайбы? Y'ге коюшубуз керек да. Биринчи 12'ни кое албайт экен. 9'ду да кое албайм. Аябай чоң сан чыгып кетип атат. 7'ни койсом 3, 21 болот. Анда x 1'ге барабар болуш керек, э? 23 болуш үчүн. Анда 1 деген жок экен. Демек y'ибиз 7 да боло албайт экен. 5'ти коеюн. 5'ти койсом 15, анда бул эмне болуш керек эле? 5 менен
İyi yaz koydu o. Daş otanı. Hande x kança var dedi. X kança var. Bulacak hava öyle çıkarsız gerek de. 24. Bizde y'lik sıragan yok da. Men x'ke bir aka koyup duran bu aka koyup çıkarsız gerek de. 24 bulguna bul bulguya kaldı. 9 yerde 2 18. 18 buluş için 9 bulsa 18. Bul kança olur? 1'ge göğütsem 3, 21. 2'ge göğütsem 6, 24. Tura gelmeye kalatken 9'u koyalım baytken 7'ini koyam 7 yerde 2 14 bul 6 tak 14 14 ke 9 doğursam aşında tak 3 bulatken aşında bul 7 olsun gereken bul 3 olsun gereken aşında bul 7 tura bulatken. Так, ушинтип чыгарабыз. Анан кийинкиси 8-инчи тапшырманы да катсалалы, ошонун калдык бөлүүлөрү. P бөлү кошулган 10 саны 6'га калдыксыз бөлүнөт. P'ны 6'га бөлсөк канча калдык калат дейт. 6'га калдыксыз бөлүнүш үчүн мен буга 8'ди койсом болот да. Себеби P 8 болсо 10 18 6'га калдыксыз бөлүнөт. Эми 8'ди биз 6'га бөлсөк birden birsem 6, 2 kaldık kalat. Kaldık 2 kalat. Emi 8'in oruna başka tele sandı birsem kaldık emi 2 çıkıveretti. Sebebi tapşırma hoşunda etüzlük. Misal üçün 24'te 24'te 24 6'a kaldıksız bölünet. 24 6'a kaldıksız bölünet. 14 konu doğrusu 24 bolu tavı. 24 6'a bölünüp de. Hem 14'ün özün ele men 6'a bölsem 2'den berem 12. Buna 2 kaldık kaldı. Gördün mü? Başka sandarda dağı berse şimdi tip çıkart.